Эй, мен азыр алдыңыздарга, туугандар, ушул биздин сулуулар бар. Бул область боюнча чогулду. Ар бир шаардан келген сулууларды мен азыр алдыңыздарга чакырайын дагы, акырындык менен биздин сулуулар конкурсун өткөзөбүз. Жеңген жеңүүчүгө белек беребиз, автоунаа беребиз жана ошондой эле сыйлыктарды беребиз. Мен азыр алдыңыздарга чакыра турган сулуу десең сулуу, өң десең өң, фигура десең фигура, Манас шаарынан келген Элнура деген сулуубузду тол чаап тосуп алсаңыздар. Кара Кулжа району боюнча сулуулардын ичинен сулуу болуп келген Сырга Гүл сулуу кызыбызга бир дүркүрөтүп кол чаап койсоңуздар. Ноокат жергесинен буга чейин бир канча фестивалдарга катышып, жеңүүчү болуп келген. Азыр алдыңыздарда Жармагүл сулуубузду кол чабуулар. Кара Суунун сулуусу алдыңыздарга келатат, Кандалат сулуу. Биздин конкурс боюнча сиздер эки баскычтан өтүшүңүздөр керек. Биринчи баскычыбыз бул саламдашуу. Өзгөчө саламдашыш керек, анткени биздин бул жерде калыстар отурат, калыстар сиздерге баа берет. Анда мен акырындык менен чакыра берейин. Манастан келген Элнура сулуу, саламдашып коебуз. Кезек саламдашууда. Саламдашабыз. Арслан баптын бер жагында Манас деген шаар жатат. Балбан билек балдары, акылдуу болот чалдары, кыздары сулуу керилген, сүйүүгө абдан берилген. Кийинки чакыра турган сулуубуз бул Кара Кылжадан келген Сыргагүл сулуу, саламдашып коебуз. Мен турдум таң эртең, жетип келдим советтен. Мен да таппайсың мендей сулууну, ит менен да издесең. Сакадай боюм сары алтын, айдан келген сулуумун. Убакыт келди, өтүү керек. О Банк жана О жаңы кардарлары үчүн дароо 200 гигабайт жана 200 сом алгыңыз келеби? Каалаган Остор дүкөнүнө кошулуп, кош бонусту алыңыз. Биз менен сизби? Досторуңузду чакырыңыз жана ар бир досуңуз үчүн 200 сомдон алыңыз. О Банк жана О өтүүгө жана биз менен болууга эң ыңгайлуу учур. Фигурам менин гитара, кыйшыгы жок бутумун. Анда кезекти Ноокаттан келген Жармагүлгө беребиз. Учуп келдим Ноокаттан, кур калбай деп оокаттан. Бир кол чаап койгула, көп келиптир биз жактан. Алып баруучу баланын больной жагын карайын. Ушулардан утулсам, өлүп эле калайын. Элиңди карайын, үзүлбөгөн үмүт да. Кийинки чакыра турган Кандала сулуу, саламдашып койсоңуз кезекте. Мыналарбы менин оппоненттерим? Булар дагы да бою бийик болуп атпайбы сиз андай дегениңиз менен? Тиги биринчи катышуучунун эмне боюнда барбы эмне? Тоодон түшкөн эле көчкү го эле. Бири бирибизге акарат кылбайбыз. Акаратың мына паканага эмне жок дейм де. Ой, Кандалат, акарат кылбайбыз бири Мунан бирибизге. карасаң, эми срок өтүп кетиптир да мынаң. Жок, түшүнүп атам, акарат кылбайбыз. Эмне кылыш керек? Саламдашыш керек. Тоодон түштү таш кулап, чочуп кетти каш кулак. Биздин кыздар эң сулуу, мен жашаган Баш Булак. Жерди тепсем, суу чыкты, сууну ичсем, шор чыкты. Мына ушунча гөзалдын ичинен Кандалат зор чыкты. Даярданып киребиз. Өнөрүңүздөрдү көрсөтөсүздөр, талантыңыздарды көрсөтөсүздөр. Талантка даярданабыз, өнөргө даярданабыз. Манастан келген Элнура өнөрү менен чыксын алдыңыздарга. Сал эле калды, учук чыгып кеткен, нормально зато. Азыр алдыңыздарга кийинки советтин сулуусу Сыргагүл. Биздин ырчыларга караганда азыркы жаштар америкалык ырчыларды сүйүшөт, туурабы? Ошол америкалык ырчы кыз ырдап атат. Она ау ау. Лалафа, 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 гурба. Вай, рахмат сизге. Азыр кайрадан алдыңыздарга Ноокаттан келген Жармагүл сулуу чыксын. Мыналар эмне эле күлүп атат, э? Эмне, адам көргөн эмессиң? Жок, сиздей сулууну биринчи жолу көрүп атам. А мендей сулууну көрө элек бекен? Ушу мен дагы ушу Акмөөрдүн проблемасын эми түшүнүп атпаймынбы. Ырдап бересиз да? Жок, ырдабайм. Анан? Ойнойм жөн эле. Макул, ойноңуз. Деп токтоп турасың да, анан азыр дагы дейт дегенде дагы баштайт да. Ай, сөз жок. А пакет? Жөн эле пакет бул, мынандай кылат да муну. Жейсизби? Айбай, азыр алдыңыздарга Кандалат сулууну чакырып коеюн кол чабалар менен. Барпалыкулов Мөлмөлүм. Беттин көркү нур менен, белдин көркү кур менен, биз сүйгөн сулуу Мөлмөлүм белгилүү болсо ныр менен. Эки лабиң кызыл гүл ачылгандай, Мөлмөлүм, бир карасаң жүрөккө чачылгандай, Мөлмөлүм, маңдай чачың маргалаң жибегиндей, Мөлмөлүм, болор болбос башбакаң сенин. Сиз аны айтканга болбойт. Дагы эле Барпалыкулов Мөлмөлүм. И? О, мына өнөр дейт, мына ушуну өнөр дейт. Эмнеде эч кимге кол чаппай аткан эки байке сизге точно кол чапты. Дагы эле Барпалыкулов Мөлмөлүм. Өлө, ушинтип эле кеңир баш болуп атам, башым ооруп жүрүп. Жо, сиздин каңгыр баш болгонуңузду билбейм, бирок мен ушул жашка келип, мына сиздикиндей пустой башты биринчи жолу көрүшүм. Дагы кайер менен ойноп берейин? А, жок, дагы барбы мөлмөнү? Көп, толло көп өнөр ашып Өнөрүңүздү ташып атат. көрсөтүңүзчү. Так, кийинки өнөрүм бул Бул эмне ал колуңуздагы? Бул Пара дейби? Пара, лаңги дейм. Лаңги? Анча мынча эркек тебе албаган тебе алам. Өнөрүңүзгө сөз жок. Дагы бар. А, дагы өнөрүңүз барбы? Сулуулар, баарыңыздар катар келип койсоңуздар акырындык менен. Биринчи сулуу, экинчи сулуу Жармагүл. Анда кол чабуулар менен Манас шаарынан келген Эл Советтен келген Сыргагүлгө да бир кол чап койсоңуздар. Ноокаттан келген Жармагүл сулууга. Кийинки сулуу Кара Суудан келген Кандалат сулууга. Ай. Кандалат. Ал эми биз көпчүлүктүн колдоосу менен Манастан келген эмес, Советтен келген Сыргагүлгө беребиз. Карачы, башыңа да таажы тургузу келбей атат, өлүңдү көрөйүн. Эй, аналар берип коюшту. Э, сенин көзүң көзбү? Коё туруңуз. Э, ана старый келди, сүйлөшөт сени менен. Эмне титирейсиң, жетим? Сенин каягыңа берди биринчи орунду? Менин багам, аналар беришти мага. Жармагүл, калыстардын чечими болуп атат. Ата, мен муну эшиктен сүйлөшөм азыр, баспа. Аякка бассам, бери кел, эй. Мойнуң бери кел, мынакка кел. Мынакка кел. Эй, бери келчи мындайраак. Сен билең ушул жердин немеси? Алып барчы. Мен алып баруучу. Сен эмне кылыйсыңбы сен? Мынунча сулуу энеңдин оюнубу бу, а? Эмне деген расход кылдың мындай сулуу болуш үчүн? Эмнеси сулуу мына така тарамыштын эмнеси сулуу? Эме өзү миң. Карасаң, мына чачың, кара, мына чач. Эй, неме, 1000 долларга болот эле, болбой калды да. Мен өмүрүмдө биринчи жолу десем, жалган айтышым мүмкүн, бир көп жыл болуп калды, бир 10-11 жыл болуп мурда концертимди ушул залда сиздер менен кошо отуруп көргөн эле. Ошол инсан бүгүн дагы ушул жерге насип эткен экен, келип олтурат. Бул мага белекти берип коесуңбу? Белекти берип кой. Бул менин бейишим, алтыным, апам отурат ушул жерде. Ден соолугуңуз жакшыбы? Четкий атам отурат. Илайым, жашым өткөндө мен ушундай красавчик ата болоюн. Ата, каяктан келдиңиз? Мадыдан. Мадыдан. Ой, сакалыңыздан битте ушап коюң, кармак, битте карап коюң. Жуксун, жуксун, битте пешенемен өп коюң, пешенемен. Өзү апалар өпчү эле, чалдаран бир өп койсун, эме жуксун деген. Качта запчастардан, бала чакадан канча? Үч кыз, үч уул. Алтоо. Алтоо. Энем кана, энем? Энең үйдө. Энең үйдө, энең дегендей эле болду. Энең үйдө. Эмне, өзүңүз энемди таштап коюп, кайф кылып жүрөсүз биякта, а? Эмне, өзүңүз келдиңизби? Ооба, кыздар бар деген келдим да мен. Бала эмес, кыз бар экен, а? Ой, ой, кыздар алып келиптир. Өзү кыз күйөт экен да, ата энеге, эрге тийип, бала чакалуу болсо эми барып ата апам дей берет экен да. Ушу утуп алсаңыз, эмне кылабыз Матизди? Минип кетебиз. Минип кетебиз. Алты баладан кутулдуңузбу? Үчөөнү тең үйлөп, жайлап, баардыгын. Давно. Эми силерден кутулса, ошо менен Аллаху акбар экен да, ошол, а? Атабызга бир кол чаап коюңуздар. Куш келипсиз, ата, рахмат. Энеке бай, ойыгым ыйыгым, энеке бай, окутманым уюгу, агып келип тамырыңдан 60 алтын өмүр бешигиңе уюду. Сен көз жумсаң, унутармын. Гүлдү апа. Ой, эл берген жок, сатып алдым анерден бүгүн. Ушул менин апам болот, ал пайгамбар жашта, кудай кааласа. Рахмат. Болду, апа, отура бер. Мына кол чабуулар сизге менин атыман. Мыналар подружкаларыңыз. Ай, шапалар. Не ыйлап атасыз, адам жан дүйнөсү несі өлө? Атабыз эми кайтыш болгонуна көп жыл болду, ошо өзү ошо сузактан болуп бияка тайнам алып келе берген да, биякта бок барып атаң өлүп калса деп жетелеп келе берген 7 жаштан бери ушул жерде. Рахмат, өмүрүңүз узун болсун, дайыма ушинтип сонун болуп ойноп күлүп жүрө бериң. Биз сизге карызбыз, лично мен раса карызмын. Мына жерде катыным бар эле, жок го? И, Айшине, кандайсыз, жакшысызбы? Ой, рахмат. Мынау менин кызым, мына төртүнчү кызым. Мени көрүп атасың, кызым? Атам мындай кийинбейт эле деп жүрбөсүн анан. Жакшы отурасыңар, жакшы, кечирип коесуңар, кичине кармалып калып кечти. Атам, мейли, көрүшөбүз. Рахмат.